Саламатсызбы, көрөрман! Биз Жогорку Кеңештин мекемесинде турабыз. Бүгүн 21-апрель. Жогорку Кеңеште Ысык Көл областында кумаркана ачуу боюнча мыйзам долбоору биринчи окуудан өттү. Бул мыйзам долбоорунун 90 депутаттын 68и макулдугун беришкен. Бүгүн биз ушул ыйык Рамазан айда ушул кумаркана боюнча кумарпоздукка багытталган мыйзам долбооруну колдогон, ошого макул болуп добуштарын берген депутаттардан, эл өкүлдөрүнөн биз сурамжылоо жүргүзөбүз: эмне үчүн ошол мыйзам долбоорун колдошту, бул мыйзам долбоорун колдоодо алардын кандай кызыкчылыктары же кандай негиздемелерди бизге айтып берет. И так эч кандай. Атым Улукбек. Мына бүгүн казинолор боюнча макул деп добуш бергендигиңиз жөнүндө комментарий алалы дегенбиз. Комментарий жок, убакыт бүттү, саат 6 болду. Жок, эмнеге колдодуңуз? Жооп берип койбойсузбу эми? Жооп бербейм. Угуп атасыңар да маалыматты, эмне үчүн колдоп атат, эмне болуп. Ошо эмне үчүн колдодуңуз сиз? Айта албайм, макул. Айтпай эле колдоп койдуңузбу, билбей эле? Агай, жооп берип коюңуз да. Бир суроого, агай. Эмнеге көңүл бурбай атасыз, агай? Талант агай. Мына, урматтуу көрөрмандар, биздин төрагабыз биздин кайрылуубузга эч кандай реакция кылбай, маани бербей кетип баратканына күбө болуп атасыздар. Ушул ыйык Рамазан айында эмне үчүн колдодуңуздар деген да. Ушу Рамазан айында тамак жебеш керек же жашоо бүтүп калат ушу менен деп айтып атасыңарбы, же болбосо арак сатып, налог болсо, башка нерселер болсо, булардын баары таза деп, анан бир жок нерселерди чыгарып алып, ушундай суроолорду берип, а силерге туура эмеспи? Эл жашаш керек, кыйналган адамдар бар, биздин инвалидтерибиз бар, пенсия беришибиз керек. Канча налог түшөт ушунан? Мен билбейм канча налог. А билбей эле туруп колдоп койдуңузбу? Налогду эми ал иш жумушунун орду башталып, анан налогду ошол убагында болот. Азыр бул просто мыйзам уруксат бергенге, а налогу болот. Сиз макул деп добуш бердиңизби? Биз макул деп добуш бердик. Бул Бул жерде эми кумар оюнун деле албаш керек да. Ал жакта бир топ баягы туризм боюнча мүмкүнчүлүктөр каралган да. Ошон үчүн ал жерде демилгечилер айткан, эгерде керек болсо, эгерде ошондой эле каршылык бизге, биздин элдин кызыкчылыгына каршы келсе, биз кумар оюнду алганга макулбуз деген. Сиз орозосузбу? Мен орозомун. Орозо болуп кантип колдоп койдуңуз аны? Ал жерде мен Арам айтып деп атам, ал жерде кумар оюн эмес, ал жерде туризм биринчиден, аны экинчи окууда анан так карайсың. Саламатсызбы, ассалам алейкум, Айбек мырза! Бүгүнкү мыйзам долбоору казино боюнча сиз за деп, макул деп добуш берипсиз да, ошону кандай түшүндүрөсүз? Рахмат. Негизинен бүгүнкү сессияда бул казино деп жазылган жери жок эч кандай. Ушуну бурмалап, ушул темасын өзгөртүп өтүшүнө себепкер болуш ошол болду. Мен эле эмес, көптөгөн депутаттар муну билбей басып алышты. Ошондон кийин, мыйзам долбоорунан кийин баардыгы чыгып, биз каршы элек деп өзүнүн пикирлерин айтышты. Ошонун катарында мен дагы ортоңку трибунага чыгып айттым. Эми кийинки этабы кандай болот бул? Кийинки мыйзам этабы экинчи окуу бар, үчүнчү окуу бар. Сөзсүз түрдө мен каршымын. Ушул күнгө чейин өзү каршы болуп келгенмин. Аны көптөгөн өзүбүздүн мындай жакынкы адамдарыбыз билишет. Биз буга 100% каршыбыз, каршы чыгабыз. Бул биздин каада салтыбызга дагы, шариятыбызга дагы туура келбеген нерсе. Чет элдин жараныбы же биздин жаранбы, баары бир жапат чегип атпайбы ал. Буга кандай сиздер, чет элдиктер жапа тарта берсин же кыйнала Эми берсин? ойногусу Биздики келгендер келип, чет элден бияка жөн келбейт да, жапа чеккени келбейт. Ойногусу келгендер келип ойной берсин. Чет элдиктин акчасын карап отурабы биз? Мындан башка сиздер 1 мындан миллиард акча түшөт. Мындан башка проект кылсаңыздар болбой беле, долбоор? Предложение бергилесиңер дагы. Сиз Силер кандай? деле биздей жарансыңар. Саламатсызбы, агай! Бүгүнкү казинолор боюнча мыйзам долбоорун сиз, эмне түрткү болду сиздин макул болгонуңузга? Жок, мен аны жаңылыш берип алыптырмын. Баягы добуш берүү учурунда жаңылыш басылып кетиптир да. Бирок кайра чыгып, стенограмма үчүн айтып, мен өзүмдүн голосумду, ушу добушумду каршы экенин тиги ачык жарыялап койдум. Аны интернетке да жарыяладым. Эми мен өзүм үй бүлөбүз менен, биздики бүт тууган уругубуз менен, бүт намаз окуган инсандар, бизге мындай өзүбүздүн табигатыбызга туура келбейт да. Мен ачык баягы биринчи каралып атканда да ачык ошол жерден каршы экенимди билдиргем. Кийинки Эмнеге каршы болуп атасыз сиз? Эми Бул зыянбы? Зыяндуу мындай да, эми бул жерде баягы экономикалык жагын карап атышат көп жердечи. Бирок биз эми баягы адамдык жакты да карашыбыз керек да. Канча деген үй бүлөлөрдүн зар какшы менен келген акча болот. Анын үстүнө анан бул жерде эми чет элдик жарандар дейт. Эми мен ал жагын эми баягы шарият жолу менен алганда баардыгына бирдей караш керек. Чет элдик жаранбы, башка улуттун өкүлүбү, башка диндин өкүлүбү, ал да бирөөнүн баласы, бирөөнүн ошол үй бүлөсү дегендей, биз ошондой көз караш менен. Могу мыйзам долбоору боюнча бүгүн казинолор боюнча. Мен катышканым жок, азыр эми келдим. Катышканым жок ол. Менди карасаңар, мен катышканым жок. Улуу байда, орозоңуз кабыл болсун. Орозосуз да. Элге болсун. Ушуну кандай бир негиздемеге таянып демилгелеп чыктыңыз? Эми мен жеке депутат катары, ушул мыйзамдын демилгечиси катары айтайын. Менин максатым бүгүнкү күндө Кыргыз мамлекетинин, Кыргыз Республикасынын бюджетин толтуруу. Ошол ачылса, канча түшөт? 1 миллиард сомдон өйдө. Арам жол менен барып багып атасыңар деп атат да, бюджетке арам акча түшөт деп атат. Мисалы, мен өзүмдү, альхамдулилля, мусулман деп айтамын, мусулманмын. Шариятта баягы мусулмандын беш эрежеси жасалса, ошонун баарын кармаганга аракетимди жасайм. Орозосуз да өзүңүз бүгүн, э? Орозомун. Анан эми аны ушуга такап сиз мага суроо бергениңиз, бул негизи да туура эмес да. Ар бир адам динди кармаганы, шариятты кармаганы ал өзүнөн, ар бир адам өзүнүн каалоосу менен. Биз эч бир адамды баягы динди карма деп, ушул динди карма деп мажбурлап Жок, бул жерде андай нерсе болгон жок. Сиз мага ошондой суроо берип атпайсызбы Жок, азырчы? эми бул кандай көп акча түшсө дагы бир арам жол деп Жок, атпайбы? Бул биздин конституцияда, баш мыйзамда турат. Биз светский мамлекетпиз. Ошонун негизине таянып бул мыйзам келип чыгып атат. Буга эч кандай каршылыгы жок. Анда болсо эми карабайсыңарбы, мисалы, сигарет деле сатылып атат, ичимдик деле сатылып атат, башка нерселер деле кылынып атат, адамды адам өлтүрүп атат. Мунун баардыгы анда Эртең могу шариятта- сойкуларды легалдаштырып коебуз деген долбоор чыкса, кандай болуп калат? Эми аны алып чыкса, ошондо көрөбүз. Ким алып чыкса да, аны алып чыкса да, ким алып чыкса да көрөбүз. А бирок менин бүгүнкү максатым депутат катары, эл өкүлү катары Ушундан башка бюджетти толтуруу. Башка жак жокпу? Эми башка жактан болуп атат аздык. Мына ишканалар ачылып атат, майда ишканалар ачылып атат, ишчи орун менен камсыз болуп атат, аз аздан болуп атат, бирок ал жетишсиз болуп атат. Эми биз эртерээк ушу бюджетти мына 150 миллиард, 160 миллиард сомду дагы эртерээк көбөйтүп, 200 миллиардка чыгарыш үчүн, ошону элге туура пайдаланыш үчүн аракетибизди жасап атпайбызбы. Эми ошол бул тармактан бизди көрүп турабыз. Азыр муну экономисттер да айтып атат, специалисттер да айтып атат, түшө турган мындай масштабный чоң каражат ушундай мыйзамды кабыл алып берсек, ушул территориядан түшөгөнү мына көрүнүп турат да, көз жетип турат. 6 жылдык мөөнөтүңүздө ушул казинодон башка ири бюджетке толтура турган бир проект сунуштадыңызбы беле? Эми көп мыйзамдарга мен соавтор болгонмун. Азыр эми мындай айта албайм. Башка күнү келсеңиз, мен сизге иреттеп берем. Бирок 3 жыл төрагалык иретинде канча деген мыйзамга, ошондой жакшы эл үчүн иштеген мыйзамдарга. Жок, ири мындай экономикалык долбоорлорду. Биз эми көбүнчө социалдык мыйзамдарды кабыл алдык. Жанагы сүйүнчү, бул жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата энесине ошо мамлекет тараптан каражат бөлүү, сүйүнчү пулдун бөлүнүшүнө, ошондой мыйзамдарга, токтомдорго. Бүгүн эл ушул нерсеге эгер каршы чыгып турса, бул мыйзам долбоор артка кетиши мүмкүнбү? Эми аны Жогорку Кеңеш чечет, депутаттар чечет. Кандай добуш менен берсе, кабыл алынса алынды, кабыл алынбаса алынбайт. Ага да капа болбойбуз. Муну парламент, эми биз мыйзамдуу өлкөдө жашап аткандан кийин мыйзамдык жол менен кетип атабыз да. Ушул казинолор боюнча жана бир топ долбоорлорду айттыңызбы, экономикага жакшы киреше алып келген. Сиздин же жакындарыңыздын бир кызыкчылыгы жокпу ал жакта? Бизнес проектилер же ушундай бир кызыкчылыктар каралган эмеспи сизде, өзүңүздө? Мына орозолуу орозо күнүндө айтайын, эч кандай андай кызыкчылыгым жок. Менин туугандарым да, тааныштарым да кызыкчылыгы жок и болбойт. Мен Бул проектти көп жылдардан бери, мурдатан бери каршы болуп жүргөн депутаттар айтты да. Бул проектиге көп акча сунушталган, депутаттарга келип акча берип, добушту кабыл алдырганга 10 миллион долларга чейин Эми сунуштар болгон деп атат да. Тилде сөөк жок дейт. Кайсы депутат айтса, аны өзүнүн аброюна койдум да. Эгер Бул жакта эч бир депутат эгер сатып ошол алып депутат келип анда айтсын да, ошо ким предлагать этип келген, ошол кишини айтсын да. Анда эмне жашырып бекинип отурат анда? Ошо депутат айтсын, ушул Ташматов, Ахматов, Иванов айткан ушул деп, анда ачыкка чыгарсын да. Эгерде ошончолук болсо, бул мыйзамдан мен кетейин, менин ордума ошол депутат келип, анда автор болсун, анан көрсүн, акча берилгенби, берилген эмеспи. Эч кандай акча берилген эмес. Эч кандай. Мына мен айтайын, эч кандай. Бул депутаттык милдети катары эле бул мыйзамды иштеп чыктык, мына эки депутат экөөбүз, башка эч кандай жок. Эми экономиканы биз ойлоп атабыз, бюджетти ойлоп атабыз. Урматтуу көрөрман, биз азыр ушул казинолор боюнча мыйзам долбоорун демилгелеген Турсукулов Бакытбек агайга келдик. Азыр өзүнөн маалымат алып көрөлү. Саламатсызбы, агай? Аты жөнүм Улукбек. Эме боюнча, агай, бүгүнкү мыйзам долбоору боюнча сизден маалымат алалы дегенбиз. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Орозосуз да. Ушул кумарпоздук боюнча мыйзам долбооруну кандай негиздемеге таянып колдоп атасыздар, демилгелеп атасыздар? Негиздеме деп атканыбыз, өзүңөр көрүп атасыңар бүгүнкү күндө экономикабыздын акыбалын, анан Кыргызстанга келген туристтин 90, 95, 90дон ашык туристтер Кыргызстанга келген көлгө келет. Биз муну мындай асмандан алып алган жокпуз. Бул деген дүйнөдөгү практиканы негизин, дүйнөлүк практиканы алганбыз да. Анан ушул туристтер келген үчүн, биринчиден, турист тармагын жылдан жылга, мен көлдүкмүн өзүм, мына турист келбейт, турист келбейт, заңгыратып. Ошол кумар оюндарын жөнүндө мен айтсаңыз эле. Заңгыратып аэропорт салып койдук биз. Туура эмес суроо берип атасыз сиз, туура эмес. Эң биринчиден эле кумар дей бересиңер, кумар. Мен азыр айтып берейин. Биринчиден, аэропорт иштейт, региондун экономикасы иштейт. Аэропорт иштейт, аэропорттон кийин учуп келген киши жатат, бизнес, административный. Эмне үчүн сиз аэропорттон баштабайсыз, экономикадан баштабайсыз, сразу эле келип эле кумардан баштап? Орозонун күнүндө кантип ушул орозо болуп туруп, ушул долбоорду Орозо, абдан жакшы айтып атасыңар. Биз мындай эки стандарт болбошубуз керек да. Бүгүн коллегаларым, мына Атазов бүгүн жакшы айтты. Чакыралы, эмнеси адал, эмнеси адал эмес, сүйлөшүп алалы. Мына акцизный налог түшүп атат, арактан түшүп атат. Жок, эми сиздер азыр могу орозонун күнүндө орозо болуп, бильярдтын баары ойноп атат. Жөн эле мындай двойной стандарт кылып атпайсыңар. Бул деген кыргыз жаранына эч кандай тиешеси жок. Рахмат. Жок, кепилдик бере аласыздарбы, эгер биздин Кепилдик бере алабыз. Мыйзам иштеш керек, жоопкерчилик керек. Бүгүн Жоопкерчилик керек. Мен сизге айтып отурам, мамлекетке президентибиз жоопкерчилик алып отурат, өнүктүрөм деп. А биз мыйзам иштебейт, кыргызыбыз кирип кетет деп коркуп отурабыз. Мыйзам иштеш керек ошол жерде турган. Мен айтып берейин. Мыйзам иштебей атат деп атпайсызбы, подпольный ойноп атат деп атпайсызбы өзүңүз? Мен, сиз бүгүнкү мыйзамды сурап атасыз да. Ооба. Анан кирген киши, сиз макул, эптеп кирип алды. Казинонун ээси эртең менен бир качан канчадыр сумманы утулбаса, казинонун ээси мыйзам чегинде төлөп берет 100% баарын, кыргыз жаранын, Кыргызстан мамлекетинин жараны. А эгерде чет мамлекет болсо, анда кете берет.